Ооруган киши жок дейт, көрүнбөгөн гана киши бар дейт. Андыктан ардактуу замандаштар, эң мыкты дарылануу бул профилактика болуп саналат. Азыркы этапта иммунитетти бекемдөөнүн кандай жолдору бар? Өзүбүз кандай рецепттерди үйрөнүп алсак болот? Алдыда кеп калабыз. Мунун баардыгы анда коногубуздан кеңеш болмокчу. Анда куттуу студиябыздын коногу менен тааныштыра кетсек, элдик дарыгер Бүйсара Исакова бизде конокто. Кутман таңыз менен кош келипсиз. Студиябызга кош келипсиз. Мына кыштын акыркы күндөрү өкүмүн сүрүп жаткан учуру, жаздын келиши менен өзүңүз билгендей эле айымдар болоо мырзалар, чарчоону тартып, иммунитетибиз начарлай баштайт. Сизден кеңеш алалы дедик. Алгачкы кеңешиңиз эртең менен эрте тургула дегенден башталабы? Азыркы жаз убагында иммун система түшүп, адамдын каны да аз болуп, мындай бат чарчап, мындай жаз убагында алы кетип калат. Себеби дегенде иммун система түшүп калат. Ага домашний условия деле үйдөн эле мындай керектүү натуралдык нерселерди алып туруп, ошолорду колдонсок болот. Алар чарчоону жоготуп, анемияга дагы, анан канды көтөргөнгө дагы жакшы жардам берет. Көбүнчө жаз убагындагы келин кыздардын колдору, беттери торулуп, мындай жаз убагында карарып, беттерине сепил түшүп кетет. Ошого дагы мындай иммун система көтөрүлгөндө ошого дагы жакшы жардам берет. Мен ошолорду көрсөтүп берсем дагы болот. Ошолорду мен даярдап келдим эле. Даярдап келгениңизде калет жок, анда барып ошол жерден сөздү улайлыбы? Мен уккандан бир көргөндөйт, анда даярдап келген сиздин рецепттер менен керектүү кеңештер менен кеңирээк таанышалы, анда биз кошумча студияга бет алалы. Мынал бизге азыр кандай рецептти көргөзүп бересиз? Кадимки эле мынал өрүк, өрүктү баардыгыбыз эле жакшы билсек керек. Өрүктү кургатылганы бул тоо карагаты болот. Бул тоолордо баардыгы райондордо жакшы кездешет. Муну баардык адамдар билет болуш керек. Бул ит мурун деп коет. Ит мурун. С витамини дал ушул ит мурунда көп болот. Суулуктун витамини деп айтып келишет, э? Ит мурунда микроэлементтер көп болгондуктан, органикалык кислоталар көп болгондуктан, ички ичегилерге жакшы жардам берет, ичегилердин иштешине дагы жакшы жардам берет. А бул караат болсо, көбүнчө жанагы кыз келиндердин беттери торулуп, кан аз болуп, анемия болгон убакта ошо канды көтөргөнгө жакшы жардам берет. Буда витамини баардык урпалары жакшы кездешет. Ал эми бул өрүк болсо, мына терилердин тыкандарын жакшы кылат. Анан мында сахар, глюкоза көп болгондуктан канды да жакшы көтөрөт. Бир мүнөт мына ошол кургатылган өрүккө токтоло турган болсок, дарыгерлердин айтымында өрүк тандоонун дагы өзүнүн бир жолу бар дейт. Ышталбаган атайын баягы базардан сатып алып атканда дарылык касиети көбүрөөк болуш үчүн кандай өрүк тандалыш керек? Мен бир кеңештерди уктум эле да. Мына атайын баягы ар кандай химикатсыз колго кургатылган өрүктү тандаш керек деп. Сиз эмнени кошумча? Баары кошулбаган эле колго кургатылган эле өрүктөр бул витаминде болот. Ошон үчүн мындай дары кошулбаган колго кургатылган өрүктөрдү тандаганды мен сунуш кылам. Азыр эмне рецепт жасайбыз? Буну мынал немеге аралаштырып туруп, азыр буяка салып туруп. Эмнеге каршы болот ошондо? Бул деген иммун системаны жакшы көтөрөт, канды дагы көтөрүп, анан анемияга жакшы жардам берет. Бир кашыктан бул караагаттан дагы бир аш кашык салабыз. Бул ит мурундан дагы бир аш кашык салып, үстүнө бир кайнак суу куябыз. Кайнак суу куюп. Канча убакытта бир ичиш керек муну? Бул бир саат демдеп коебуз дагы. Муну бир айда, бир айга чейин, бир эки жумадан үч жумага чейин ичсе болот. Ал эми жаш балдар болсо бир жумадан эки жумага чейин. Ал эми чоң адамдар колдонсо бул бир айдан эки айга чейин муну колдонсо болот. Мунун дагы өзүнүн колдонуу ыкмалары бар. Бир күндө жанагы мындай 150 грамм, 200 грамм стакан менен бир күндө үч маал ичсе болот. Эрте менен кечирээк обед убагында ичсе болот. Мен билишимче даярдалган азыкты бир гана жаз убагында эмес, өзгөчө жайдын аптап ысыгында сонун суусундук болот болуш керек. Баягы сумкаңа деле салып алып, бөтөлкөлөргө куюп алып, анан ичсең анын зыяны болбосо керек, э? Аптапты ысык чайда. Анын зыян нерсеси жок. Муну ичкен убакта иммун система көтөрүлүп, адамда грипп да болбойт. Бул иммунитетти канды көтөргөндө адамдын анча мынча оорулар жок болот. Абдан жакшы. Анда бул ит мурун карагаттарды четке ала турал дагы кийинки чөп чарлар менен таанышат окшойбуз. Кийинки чөп чарларыңыз жакшы экен. Стакандарыбыз даяр экен койганга.
Дароле ич агалып кесип теш иммунитет көтөрөт окшойт. Ичине демдеп турсун эмиси баягыз. Айткандай 2 саат деп дебейсизби? А бунуңуз эмне болот ошондо? Бул дал ошондой демделип даярдалып келген азык окшойт. Ошо демделгенде ушундай свет берет, ушул демделген нерсеси. Муну кана? Стаканга куюп туруп, мына сүзгүч менен сүзүп алып, психолог тилек айтып туруп, ден соолукта болгула деп. Bir günde 3 mal, şu 150 gramdan 3 mal içkenge sunuştalat. Al emi jaş baldar bolsa 50 gramdan 3 mal içse bolot. Bu kısı da abdan jakşı. Kıskılga. Azır aytam. Emnenin damı, örüktün damı kelip atat maga. Дагы эмне бар эле? Өрүктүкү кыйгылыраак болуп, көбүрөөк келип атат. Демек буга кант кошуунун кажети жок. Канттын себеби өзүнүн мындай витаминдүүлүгү абдан күчтүү болгондуктан кантты өз адам өзүнүн каалоосу боюнча кошсо болот. Негизи кошпой ичкен жакшы болот. Кошпой ичкен жакшы болот, э? Эми айтсаңыз, бул чөптөр аттары ромашканы таанып атам бул жакта дагы. Бул чөп мята. Бул деген ичеги карындарды жакшы иштетет. Мында микробторго, вирустарга против витаминдер көп болгондуктан ичеги карынды жакшы иштетет. Памятке дагы, нерв системасына дагы жакшы жардам берет. Бул ромашка, ромашка чөп көбүнчө жана ичтеги бактерияларды, митоздорду жок кылат. Бул көбүнчө женский жакка дагы жакшы жардам берет. А бул райкан деп коет. Бул райкан микроэлемент аскарбин кислоталары көп болгондуктан мында ичтеги митоздорду жана бактерия курттарды жок кыла турган касиетке ээ. Бул деген кийик оту деп коет. Бул көбүнчө жана мындай булчуңдарды жазып адамдын памятине дагы жакшы жардам берет. Эмне чөп дедиңиз муну дагы? Кийик оту деп коет. Кийик оту. Муну баягы аптекадан эмне деп издесек болот? Аптекадан чаберес деп, орусча аты чаберес деп коет. Бул кыргызча кийик оту деп айтылат. Менин колумдагы бул карпива. Карпива кыргызчасы чалкан. Аптекалардан чалкан деп алса болот. Бунун микроэлементтери абдан көп болгондуктан мунун вируска дагы, гирипке дагы, иммунитет системаны дагы көтөргөнгө жакшы жардам берет. Бир жактан жана ич катуу болгон убакта ошо ичегилерге жакшы жардам берет. Ич каткан убакта да ошо карпиван ичсе жакшы жардам берет. Демек демдеп коюп эле иче берсе зыяны жокпу? Мүмкүн же бир кандайдыр бир тескер да таасирин берип кетиши мүмкүн. Бунун дарыгердин кеңеши менен болбосо кээ бир чөп кээ бир адамга ысык болот, кээ бир адамга суук болот да. Эки эле оорубар дечи эмес беле? Ысык жана суук деген э? Бул мелиса деп айтылат. Бунун көбүнчө нерв системасына жакшы жардам берет. Муну бактерия, вируска, гирипке, герпаветке жанагы грибок болгон убакта ушуларды колдонсо жакшы болот. Себеби бул терилерге абдан жакшы жардам берет. Булардын баардыгын аралаштырып туруп буну чайнын ложканын размериндей муну аз эле өлчөмдө салып алабыз дагы ар биринен. Муну дагы экөөнү алмак салмак ичсе болотпу же экөөнүн бирөөнү гана тандоо керекпи? Экөөнү бирдей ичсе деле болот. Экөөнүн бирден тандап деле ичсе болот. Адам өзүнүн каалоосуна жараша. Азыркы убакта мына иммунитет система көтөрүлүп көбүнчө жанагындай кан азайган убакта ар кандай оорулар пайда болуп атпайбы? Ошолорго ушуларды колдонсо болот. Мунун үстүнө деле кайнак суу куюп туруп бир саат демдеп коебуз. Демдеп коюп бир капкагын жаап бир саат коюп коебуз. Бир сааттан кийин муну деме менен сүзгүч менен сүзүп алып туруп бир күндө 3 маал 50 граммдан эртең менен абетте кечирээк ичсе болот. Ошондо адамдын иммунитет система жакшы көтөрүп көбүнчө жаз убагында шалдырап алы кетип көп уктап көбүнчө мынал карыган ата апалар анан жаш балдар көбүрөөк кыйналат ошолорго жакшы жардам берет. Көбүнчө мына жумушта көбүрөөк жумушта отурган адамдарга дагы бул жакшы жардам берет. Себеби баягы нервти дагы жакшы көтөрөт анан ички организмдин иштешин дагы жакшы калыптандырат. А деги эле мына ушул касиетти чөп менен дарылануну сиз кайдан алдыңыз? Муну деген мен канча убакыт болду алектенип жүргөнүңүзгө? 20 жылдай болду. Бул менин апам убагында ошо апам да ошо чөптөр менен колдончу ошол нерседен мен өзүм дагы ошонун карманым ошондон кийин ошол чөптөр менен иштеп жүрөм. Менин билишимче сиз чөптөн даярдалган шире бул болсо керек э? Ошондо. Кесиптеш каршы болбосо мен мындан да ооз тийип көрөйүн. Сүзгүч менен сүзүш керек. Акырын куюп атам тундуруп.
özde tunup kaldıdır. Ana, bunun damını aytçı ekspert katar. Дегустатор кылып жиберген окшойт. Мята деп коёбу, жалбыз чөбү. Життанып атат. Сиз айтканда эртең менен чай катары жөнөкөй чай ичкенден көрө, ушундай чөптөрдүн кошулмасын ичсе, эртең менен ичип алса адамдын баягы мындай көңүлү көтөрүлүп, мындай ишке да жөндөмдүүлүгү абдан жакшы болот. Азыр кандай иштеп баштарымды көрөсүз, азыр кандай сөздөрдү сүйлөрүмдү. Жакты окшойт. Жакты. Сизге чоң рахмат. Биз дагы дагы болсо да сизди тез-тезден чакырышында кеңештериңизди алганга дайым даярбыз. Рахмат силерге. Ар дайым сулуу болуп жүрө бериңиз. Ден соолук тагылып, жалпы кыргыз журтчулугуна, мына ушул жардамга муктаж дегилеп, кызыктар адамдарга жакшы кеңештериңизди берип жүрө бериңиз.